Сизге мындай айтат элем да. Маселен, Медер Кубанычевич, Медер Кубанычевич, сөз кылалы. Сиз окуй эле деп атасыз. Жөн сиз азыр сөзүңүз Берки жагында жүрүп Жолдош Медер Кубанычевич, сиз мага экзаменде отурамбы, сиз мыйзам долбоорун демгечсиз, биз мыйзамга өзүбүздүн толуктоочуларыбызды беребиз деп атасыз. Жерге популизмдин кереги жок. Популизмди сиз кылып атасыз. Сого тер жерин Бири-бириңиздерге сөз карабы. бериңиздер. Медер Кубанычевич, бул жерде популисттикти сиз кылып атасыз. Мен конкреттүү факты менен айтып атам. Дагы бир жолу айтам. Келиңиз, окуйлу деп атабыз. Айтыңыз. Туурабы? Ачып окуңуз анда, окубасаңыз, анда окуңуз. Ну, сиз окуп бериңиз эми. Жок, окуйлу дебедиңизби? Мына коллегалар отуруп атат бул жерде. Окуйлу дедиңиз. Окубайсызбы анда? Өзүңүздүн алып келген маалыматыңызды окуңуз деп атам. Ошону Урматтуу Гүлкан Сакеновна, мен сунуш киргизет элем. Маселенин того тер жерин кылсак. Куру блогерликти таштасак. Бул жер жогорку трибуна. Мыйзамдын алкагында сүйлөсөк. Ийне жибине болор болбос мааниге эмес маселелер менен дешевый упай топтобосок. Маселелер барбы? Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзамга ылайык 10 күн аралыкта биринчи окуудан кийин кат түрүндө бериңиз. Биздин эшиктер дайыма ачык. Сиз менен күнгөй тескей отуруп, макулдашып, бир пикирге келгенге биз ар дайым кызыктарбыз. Кат түрүндө кайрылыңыз, биз всегда открыты. Медер Кубанычевич, бул жерде бири бирибиздин намысыбызга шек келтирбейли. Макул көрсөңүз. Мен биринчиден блогер болсом дагы, бүгүн элдин өкүлүмүн. Сизде кандай укук болсо, менде ошондой укук бар. Мен дагы бир жолу эскертем сизге. Өзүңүздүн ыйгарым укуктан чыкпаңыз. Улук мырза. Экинчиден, Мыйзам талкууланып атканда мыйзам долбоору боюнча сүйлөшөлүчү азыр эми. Мыйзам долбоору боюнча бири бириңерге суроо бергиле. Бири бириңерге комитеттен эми. Медер Кубанычевич, сиздин сөзүңүзгө карата жооп берип атам мен сизге. Мындай популисттик түшүнүктөн алыстап, келиңиз, этикадан чыкпайлы, жолдош Медер Кубанычевич. Мен Медер сизге мырза, конкреттүү суроо азыр берип атам. Азыр могу маалымат жөнүндө түшүнүк алайын. Маалыматты окуйн дедиңиз. Маалыматты окуйн дедиңиз. Келиңиз, окуйлу дедиңиз, өзүңүз айтып атасыз. Анда окуңуз дедим маалымат. Маалыматта четко жазылып турат. Үчүнчү бөлүгүндө. Бул жерде жазып атат. Ошол жерде көрсөткүчтөр, эч кандай таасирлер ноль деп атат. Ошону айтып атам мен. Ошондо мыйзам долбоорунун автору катары келгенден кийин мага бул жерде юридикалык жанагындай маселени катуу белгилеп атасыз үтүр точкасына чейин, бирок өзүңүздүн ошол алып келген мыйзам долбооруңузду окуп коюңуз деген эле сөздү айтып атам. Бул жерде көрсөткүч ноль деп атат. Кантип таасир этпейт? Таасир этет, төмөнкү жагдайларда төмөнкү факторлорго таасир этет деп мен сунушумду айтып атам. Ошону эле эске алып койгула деп атам. Бул жерде эч кандай маселе жаратыштын кереги жок. Рахмат, Улук мырза. Урматтуу туугандар, эми бири бирибизге эскертүү бербесек, арабызда прокурор жок болсо керек, а биз в роли подсудимого эмеспиз соттук процессте. Давайте все в рамках юридических норм, процедур, указанных в регламенте Жогорку Кеңеша. Наши двери всегда открыты. Улук мырза, келиңиз, сүйлөшөлү. Мыйзамдын демилгечиси. Баланын билеги ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, баланын ооруганын көрүү эне үчүн кыйын экен. Балам мурунку акыбалына түшүп, көп база албай калды. Ошондуктан сиздерден жардам сурайм, кыргыз элим. Биз срочно операцияга барууга туура келип жатат. Бизден кайтпаса, Аллахтан кайтсын. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздер менен биринчиден жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп коеюн. Урматтуу президентибиздин тапшырмасына ылайык, андан сырткары Тышкы иштер министрлигинин жетекчилигинин тапшырмасына ылайык, биздин элчилик Сауд Арабиянын Флайнас авиа компаниясы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнүн негизинде, Кудай буюрса, эртеге 4-марттан баштап Жидда Ош шаарына жумасына үч жолу түз аба каттам кайрадан өзүнүн авиа каттамын учура баштайт. Бул биринчи күндөрү, үчүнчү жана жума күндөрү жумасына үч жолу Жиддадан Ошко. Бул, албетте, эң биринчи кезекте буга чейинки билети бар жарандарыбыз отурат. Бул компаниянын айтуусуна караганда, ушул 160 оруну бар учакка толук жарандарды албайт экен, себеби жол Иран жабык болгонуна байланыштуу өйдө жак менен ушул Турция аркылуу учкан үчүн, бирок жолдо токтобой барат. Жол узактыгына байланыштуу, күйүүчү майдын көп чыгым болгонуна байланыштуу дагы ушу көп нагрузка кылбай, 100гө жакын жаранды алабыз деп атышат. Биринчи кезекте ушу билети буга чейинки барларды, ушу Флайнаска билет алгандарды. Андан сырткары биз дагы суранып атабыз, ушул биздин өтө кеткенге муктаж болгон жарандарыбызды дагы алуусун дагы карап, жардам беребиз деди, Кудай буюрса. Андан кийин. Жидда, Бишкек боюнча учуу каттамдарды да, кудай буюрса, жакынкы күндөрдө жандандырабыз деди. Бирок ушул баягы өтө алыс учкандыгына байланыштуу буларда топливо, күйүүчү май жетпей калышы мүмкүн деп атат. Балким, Ошко кондурат, балким, аны топливосу жетсе, күйүүчү май жетсе, Бишкекке кондурабыз деп атат. Ушундай жакшы иштерибиз, кудай буюрса, мындан ары да уланат деп мен ишенемин. Эми бир аз начарыраак кабар. Өзүңүздөр угуп атасыздар, түндөсү ушул биз турган Эр-Рияд шаарында дагы Американын элчилигине ушул дрондор келип тийди. Тилекке каршы, аларды абада жок кылуу аракеттери сауд тараптан болду. Бирок ошого карабастан, бул жакта биздин элчилик толук кандуу ишин алып барып атат. Биз баарыбыз тынчпыз, кудайга шүгүр, баарыбыз сак саламатта болойлу, согуш болбосун. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү күндөгү Жакын Чыгыш, Жакынкы Чыгышта болуп аткан окуялар боюнча кыска маалымат берип коюуну туура көрүп турабыз. Окуя башталган күндөн баштап эле урматтуу президентибиз тарабынан, өкмөттүн жетекчилиги, Тышкы иштер министрлигинин жетекчилиги тарабынан бизге атайын тапшырмалар берилген. Ыкчам түрдө иш алып барып жатабыз. Ар бир жараныбыз менен, ушул Сауд Арабиядагы студенттер менен, умрачылар менен биз байланыштабыз. Умрачылар боюнча атайын штаб түзүлгөн. Бүгүнкү күндө оперативдүү иш чараларды өткөрүү боюнча муфтият менен, дин иштери менен, улуттук агенттик менен биргеликте, ошондой эле умра компаниялары менен биргеликте бүгүнкү күндө атайын иш чаралар жүргүзүлүп атат. Андан сырткары, Бахрейндеги биздин 35 жараныбыз кайрылды. Алар менен дагы биз түз күндүр түндүр байланыштабыз. Кандайдыр бир азыр өтө кооптуу акыбалдар өзгөрүп кетсе, алар боюнча дагы биз чараларды көрүүгө даярдыктарды көрүп атабыз. Урматтуу мекендештер, авиа каттамдар боюнча айта кетейин. Сауд Арабияда, билесиздер, аэропорттор салыштырмалуу түрдө туруктуу иштеп атат, себеби бул жерде кошуна өлкөлөрдө бир топ аэропорттор жабылды. Бирок Сауд Арабиянын дагы ички каттамдары жакшы иштеп атат. Сыртка болсо өздөрүнүн компаниялары учуп атат. Ал эми сырттан учуп келген бир топ компаниялардын авиа каттамдары кыскарды. Биздин түз байланыш ыкчам номерибиз +966 58 376 99 45. Урматтуу мекендештер, негизинен абал Сауд Арабияда салыштырмалуу түрдө туруктуу. Биз жергиликтүү бийлик менен тыгыз байланышта иш алып барып жатабыз. Кырдаал боюнча саат сайын мониторинг жүргүзүп жатабыз. Кырдаал эми, кудай сактасын, кандайдыр бир дагы башка жака өзгөрүп кетсе, ошондой учурда биз жарандарыбыз менен ыкчам түрдө дагы маалыматтарды берип, жарандарыбызга тиешелүү чараларды көрөбүз. Эми кудай баардык жерге тынчтык берсин, согуш болбосун деген дубаларды кылып турайлы.